Жоғыр құсоттың чечімені ұлайық. Өмірбек Сіркеш Текебаев. Жана Дүйшенқұл Тезекбаев Чотоновтың іші бойынша. Іштің мұрынқы бірінші май райондық соттың өкімі, Бішкек шаһардық соттың өкімі, мұрынқы жоғарқы соттың тоқтамдарының бардығы жоққа чықты. Іш жаңа ашылған жағдайлар бойынша қайыра қарауға бірінші май райондық сотына жөнелтілді. Атамекен партиясының лидері Өмірбек Текебаев менен мурдагы элчи экс-министр Дүйшөнкул Чотоновтун иши жаңы ачылган жагдайларга байланыштуу кайра карауга жөнөтүлдү. Муну менен жогорку соттун чечими буга чейинки чечимдердин баарын жокко чыгарды. Эми ишти Бишкектин 1-май райондук соту кайра карамай болду. Жактоочулар Текебаев менен Чотонов россиялык бизнесмен Леонид Маевскийден пара албаганын далилдеген фактылары таап чыгышканын билдирүүдө. Тергөөнүн версиясы боюнча 2010-жылы 13-майда Леонид Маевский Бишкекте мейманканалардын бирине жайгашкан. Чынында ал күнү ошол мейманканын каттоосуна Маевский эмес Леонид Борисов деген адам катталганын белгилешет адвокаттар. Ошондой эле юристтер айып таккан дагы бир негизги күбө россиялык бизнесмен Алексей Модин тергөөдө жана сотто жалган көрсөтмө бергени айтылууда. Модин өз көрсөтмөсүндө Мегаком компаниясынын көзөмөлү пакетин алуу боюнча сүйлөшүүлөрүн биринчи раундунда алгачкы 2010-жылы майда убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү жайгашкан өкмөт үйүндөгү Текебаевдин кабинетинде болушканын айткан. Андан кийин супар ресторанда жолугушканын билдирген. Чынында биз 5 жагдай менен кайрылганбыз. Эми аны бир сөз менен эле айтса болот. Мурда каралып жатканда бир дагы далил каралган эмес, бир дагы далил изилденген эмес. Акталганга мүмкүн болчу далилдер топтолгон эмес. Ошол далилдерди биз топтоп бүгүн алып келип көрсөттүк. Жогорку сот ага баа берип туруп, мурдакы мыйзамсыз өкүмдүн бардыгы жокко чыгарылды. Эми жаңы жагдайлар менен, жаңы далилдер менен мен айтып кеттим, бүгүнкү күндө дагы башка көптөгөн мурда айта албаган, көрсөтө албаган, билдире албаган адамдар жаңы келип айтып беребиз деп бизге кайрылып жатышат. Эми 1-май райондук сотунда жаңы далилдер менен мурдагы каралбаган жагдайлар менен каралып, сөзсүз түрдө Текебаев да Чотонов да катталат. Эске салсак, 2017-жылдын 25 февралында башкы прокуратура Атамекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаевка жана башка адамдарга карата Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 303-беренесинин 1-бөлүгү, коррупция жана 160-беренесинин 4-бөлүгүнүн 2-3 пункттарында алдамчылык камтылган белгилер боюнча кылмыш ишин козголгон. Козголгон кылмыштын алкагында Текебаев жана Чодонов кармалган. Россиялык бизнесмен Леонид Маевский Текебаев Альфа Телеком компаниясынын башкармалыгына кирүү мүмкүнчүлүк берүү үчүн 1 000 000 доллар алды деп айтып, депутаттын үстүн арыз жазган. 16-августта Бишкек шаарынын 1-май райондук соту Текебаевди коррупция боюнча күнөлүү деп таап, 8 жылга эркинен ажыраткан. Шаардык сот жана жогорку сот өкүмдү күчүндө калтырган. Менин оюмча баягы Атамбаев түзүп кеткен система, Атамбаев өзү келсе дагы баягы соттор үйрөнүп калган да, тияктык карап, тияктык эмне деп айтат, эмне деп коет, кандай звонок болот деп ушуну күтүп, ушундай мазгилдер менен жүрдү го деп ойлойм да. Андан кийин азыр менин оюмча Ак Үйдөн эч кандай буйрук өкүм болбогондугуна байланыштуу, кандай бир көрсөтмөлөр жоктугуна байланыштуу, менин оюмча соттор эми бир актыкка, кандайдыр бир туура чечимдер чыгарганга, өздөрүнүн бир кандайдыр бир профессионалдык эмесин көрсөтүүгө эми мүмкүнчүлүктөр болду го деп ойлоп атам да. Ушул тапта Өмүрбек Текебаев саламаттыгына байланыштуу 31-майда номер 47 колониядан ооруканага которулган. Учурда ал травматология жана ортопедиялык изилдөө борборунда дарыланып жатат. Соттун чечими чыгары менен анын тарапташтары Текебаев жаткан ооруканага бет алышты. Бир жума мурун эле жүрөгү ооруп, кайрадан баягы кардиологдорду чакырып дарыланып аткан. Азыр дагы ошол кардиологдорду кайра чакырып, анткени давлениясы көптөн бери эле түшпөй аткан. Азыр бизге айтып атканда уже бригада келген, ошол врачтар келип азыр карап атышат. Асия Сасыкбаева соттун чечими туура болгону менен абдан кеч болуп калды деп айтты. Менин жеке оюмча бул абдан кеч болуп калды, анткени Мүрөт Чиркеш 3 жыл өмүрүн ошол колонияда өткөздү. Бул адилетсиздик болду. Мурунку режимдин чыгарган оюндары боюнча бул Атамбаевдин мындай жеке өзүнүн мындай кандай десем
оппонентке кылган мамилеси болуп калды. Ошон кесепетинен мына адам деген ушул 3 жылдын ичинде канча деген мамлекетке салым кошмок, канча деген мыйзам долбоорлорун чыгармак дегеле саясатта мындай балким саясатта башка өзгөрүүлөр болмок, балким баягы койташтагы нерселер болуп кетмек эмес, адам өлүп кетмек эмес деген ойго келесиң да. Жогорку сот Өмүрбек Текебаев жана экс элчи мурдагы министр Дүйшөнкул Чотоновдун ишин кайра кароого жөнөткөнүн сот акыйкаттыгы деп айтууга болбойт. Бул туурасында Жогорку Кеңештин депутаты Рыскелди Момбеков Азаттыкка берген комментарийинде билдирди. Депутат соңку саясий кырдаалга байланыштуу бийликтин элди алаксытуу кадамы деп эсептей тургандыгын айткан. Биринчи майрамдын соту деле кийин негиз жок деп коюшу мүмкүн. Бул убактылуу элди алаксытуу катары кабыл алынган саясий чечим болду. Себеби башкы прокуратура буга каршы болду. Саясий кырдаал турукташып баратканда кайра козду албай эле деген максатта кабыл алынды деп ойлойм. Азыркы бийликке эки Өмүрбектин кереги жок. Биринин саясатка киришип, экинчисинин түрмөдөн чыкканын кереги жок. Алар кошумча оор түйшүк алып келет. Ошондуктан Текебаевдин бөгөт чарасын карап, түрмөдөн чыгарып коет дегенге ишенгим келбей турат. Крим Төбөл Азиба Тукаевдин абакта мыйзамсыз чыкканына байланыштуу мурдагы башкы прокурор Индира Жолдубаева кылмыш кодексинин коррупция беренеси боюнча 20 августта иш козголду. Бул туурасында Ички иштер министрлигине кабарлашты. Маалыматка ылайык, Жолдубаевдин бөгөт чарасы Бишкектин 1-май райондук сотунда каралып, үй камагына чыгарылды. Азиба Тукаевдин түрмөдөн мыйзамсыз бошотулушуна байланыштуу козголгон кылмыш иш боюнча мурдагы президент Алмазбек Атамбаев, мурдагы башкы прокурор Аида Салянова, мурдагы вице-премьер-министр Шамиль Атаканов баш болгон 20 чукул мурдагы мамлекеттик кызматкерлерге, аткаминерлерге, дарыгерлерге айып коюлган. Учурда бул кылмышка айыпталгандардын арасында мурдагы президент УКМКнын тергөө абагында кармалып турса, калгандары үй камагына чыгарылган. Батукаев 2013 жылы айыксыз илдетке чалдыкты деген негизде мөөнөтүнөн мурда абактан бошотулуп, Орусияга чыгып кеткенине байланыштуу быйыл кайрадан иликтене баштады. Ал эми Батукаевдин иши боюнча камакка алынган Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Аида Салянова ооруканага жаткырылды. Маалыматка ылайык, Салянованын жүрөк булчуңдары сезгенип, улуттук кардиология борборуна жаткырылды. Анын абалы оор экендиги айтылууда. Анткени менен азырынча чет жерден операция жасатуу боюнча сөз боло элек. 15 августта Бишкек шаарынын 1-май райондук соту Крим Төбөл Азиз Батукаевдин 2013 жылы мөөнөтүнөн мурда түрмөдөн бошоп чыгышына шектүү катары камакка алган мурдагы башкы прокурор Аида Саляновану үй камагына чыгарган болчу.